أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу бир туугандар, бүгүнкү жума күнүңүздөр берекелүү болгон болсун. Кудай Таала бүгүнкү окуган намаздарыңыздарды, кылган дуа тилектериңиздерди кабыл кылган болсун. Кудайым буйруп, мына бүгүнкү биздин хутбада сиздердин алдыңыздарда Балык шаарынын Закияне мечитинин имамы Зарылбек Тилек болмокчу. Биздин бүгүнкү окуй турган темабыз бул садака тууралуу. Деги эле садака деген эмне? Садака тууралуу ислам динибизде эмне деп айтат? Бул боюнча кандай түшүнүктөр бар? Ошол боюнча кыска нуска убактыбыздын бөлүшүнүнө жараша түшүндүрүп бермекчибиз. Негизинен садака деген түшүнүк бар шариятыбызда, анан зекет деген түшүнүк бар. Экөөнүн айырмасы эки башка болот бир туугандар. Зекет бул адамдын шарттарын тандайт, адамды тандайт. Адам байбы, мынча миң сом болобу, мынча кою барбы, мынча уyu барбы, мынча жылкысы барбы деп туруп, анан ошого жараша адам зекет бергенге өткөн болот. Ошол учурда зекетте бир гана мусулманга бериш керек болот, анан дагы башка мындай тигиндей деген шарттары барып кете берет. Бирок садакага келе турган болсок, садака бул адамдын эч бир шартын тандабайт. Адам кандай гана абалда болбосун, садака бергенге адамдын мүмкүнчүлүгү жеткен болот. Мына ошону биз бүгүн сүйлөмөкчүбүз. Андан мурун биздин келаткан жакын арада мына Рамазан айы келатат. Ошо Рамазан айына дагы Кудай буйруса даярдык болсун деп садака тууралуу түшүндүрмөкчүбүз. Анткени Рамазан айында садака берип алуу, жакшы иштерди кылып алуу биз үчүн өтө чоң мүмкүнчүлүк болгон болот бир туугандар. Аллах субханала ва таала Кур'ан-ы Каримде жана пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам хадистерде садака тууралуу өтө көп бизге баяндап берген. Садаканы мисал үчүн шариятыбызда адам баласы Аллах ыраазычылыгы үчүн берсин дейт. Мейли 1 сом болсун, 100 сом болсун, кандай мүмкүнчүлүгүң келсин, акча тараптан, мүмкүнчүлүк тараптан, кандай сенде мүмкүнчүлүк бар, ошол боюнча Кудай ыраазычылыгы үчүн берген болсоң, ошол садака деп эсептелинет. Эми садакага шариятыбызда адам кыйналып атасыңбы, ооруп атасыңбы, садака бер. Алла ошонун аркасынан сени айыктырат дейт. Жумушуң жүрүшпөй кыйналып атасыңбы, садака бер. Ошол себептен Алла Таала ошол кыйынчылыктан чыгарат дейт. Кандай гана болбосун, ката кечилик кетип калдыбы, сенден бир кемчилик кетип калдыбы, аркасынан садака бер дейт. Шариятыбыз айткандай, садака ушундай бир күнөө, ката кемчиликтерди кечирет, жууп салат, кандай эле отту суу жууп жок кылгандай, өчүрүп жок кылгандай дейт. Албетте бул ката кемчиликтер кичине ката кемчиликтер болгон болсо, ал эми чоң ката кемчиликтер булар күнөө болот дагы, ал күнөөнү бир гана Кудайдын алдында тобо кылуу менен гана кечирдүү мүмкүн. Эми мисал үчүн Алла Таала Кур'ан-ы Каримде алар намаз окушат, алар орозо тутушат, алар зекет беришет деп мусулмандарды мактап ошолорго буйрук берип келет. Бирок ошол буйругун Алла Таала намаз окушат деп келер чакта, учур чакта айтып келет. Бирок садакага келгенде мимма разакнахум юнфикун дейт. Мен аларга берип койгон нерседен садака беришет дейт да. Ушуну алымда чечмелеп келет. Алла Таала намазга келгенде, орозого келгенде келечекти колдон айтып атат дейт да. Келечек түрүн айтып атат дейт. Анын мааниси балагатка жеткенде намаз окуйт, байыганда зекет берет, ден соолугу жакшы болуп калса, ошого байланыштуу орозо тутат деп. А бирок садакага келгенде андай кылган жери жок дейт. Мен берип койгом аларга. Кандай гана абалда болсун, мен берип койгом, ырыскы берип койгом, ошол нерседен башкаларга садака берет деп айтылат дейт да. Мындан кандай маани келип чыгат? Сен өзүңдү карап көр дейт. Сен өзүңдү карап көр. Мен байыганда, мүмкүнчүлүгүм келгенде садака берем деп айтпа дейт. Балким Алла Таала сага бир нерсе берген дейт. Ошону карап көр. Кудай Таала мага эмне берген? Ошол берген нерсеңден башкаларга, муктаждарга садака бергениң дейт. Балким сенде акча жоктур. Акча жок, акча бериш шарт эмес садакада. Балким сенде жакшы күч кубат бар. Ошо менен бирөөлөргө жардам бер. Балким сенде жакшы акыл, эс тутум бар. Ошонун менен башкаларга садака кылып жардам бер. Балким сенин мүмкүнчүлүк бош убактың бар. Ошону менен башкалардын муктаждыгын бүтүрүп бер. Кандай гана болбосун, балким сенде бир 1000 сом бардыр, 100 сом бардыр. Ошонун бир мындай үзүм нан болсо дагы бирөөлөрдүн курсагын тойгузуп кой. Сен өзүңдү карап көр. Кудай сага эмне берген? Ошол нерседен сен башкаларга бөлүшүп садака бер дейт. Садака бере турган болсоң, Алла субханала ва тааланын ачуусу азаят. Алла Тааланын ыраазысына сен себепкер болосуң. Адамдардын муктаждыгын чечип бересиң. Садака кылууда өзүңө гана жакшылык болот. Мына ошону биз ар дайым биле жүрүшүбүз керек болот. Садака бергенде биз ойлобойлу, мен адамга берип атам деп. Мен ошол адамдын муктаждыгын бүтүрүп атам деген ой келбесин. Мен Аллах ыраазычылыгы үчүн берип атам. Аллахка берип атам деп этикад кылыңыздар бир туугандар. Мен Аллага берип атам муну. Алла Кудай Таалага берип атам. Кудай Таала
Аллах субханала тағала қаласа, менен разы болып, мені қата кемшіліктерім кечіріп, маған мындан 2 есе 3 есе беріп қоюға қадыр деген сенде етіқат болушу керек болады. Ошондой эле биздин пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын хадистеринден ала турган болсок, мисалы үчүн Айша энебиз, пайгамбарыбыздын жубайы качан бирөөлөргө садака бергенде, ошол садаканын сыртын атыр менен жыпар жыттуу кылып сээп беришкен дейт да, жакшы жыттансын деп. Эмнеге мындай кылып атасыз дегенде, акыйкатта чындыгында мен муну Кудайга берип атам, Аллага берип атам, өтө кооз кылып, чырайлуу кылып берим келет деп беришкен. Биз берип атканда өтө жаман кылып, жек көрүп, жаман көрүп, ошол нерсени бергенде бир нерсе үзүлүп кеткенде кылып бербешибиз керек болот бир туугандар. Бул садаканын шарттары. Эми садаканын пайдалары өтө көп. Анын баардыгын буга чейин угуп келгенбиз. Бирок садаканын шарттары тууралуу айта кетели. Ошону туура көрдүк. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде эң биринчи садакага кызыктырып мынтип айткан. Бисмиллахир-рахманир-рахим. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Алла Таала мынтип айтат. Мисал келтирет. Ким Кудайдын жолунда, ислам дининде мусулман болуп туруп, башка бирөөлөргө садака бергендердин мисалы дейт. Бул мисал үчүн дейт, бир данды, бир урукту алып туруп, сен ошону жерге эгип койсоң, ошондон бир сабактары чыгып, машактары дейбизби? Ар бир мисал үчүн 7 машак чыкса дейт. Ошол 7 сабак чыкса, ар бир 7өсүнөн дагы 100дөн дан чыга турган мисал сыяктуу дейт да. Элестетсеңиздер, бирди эгип койдуң, ошондон 7 чыкты, ар бир 7ден 100дөн чыкканы сыяктуу деп Алла Таала Кур'анда мисал келтирип атат дейт да. Караңыздар, муну мисалдын мааниси дейт, сен бир жакшылык кылып кой дейт, садака иш кылып кой дейт. Ошонун жакшылыгын сен бул дүйнөдө көрөсүң, эселеп көрөсүң, акыретте Кудайдын алдына барганда андан дагы көрөсүң дейт. Бул нерседе сенин бир гана жакшылыгың үчүн деп Алла Таала бияктан мисал келтирип атат. Эми мисалдын экинчи тарабы. Элестетсеңиздер, дан эккенде, буудай арпа эккенде, ошондон бир түшүм алганда, жөн эле сайып коюп туруп, ошондон түшүм алуу ушундай болобу же анын эмгеги барбы? Анын кыйынчылыгы барбы? Албетте муну айыл чарбада иштеп жүргөн бир туугандарыбыз билет, буга эмгек жумшаш керек. Мунун кыйынчылыгы бар. Муну сугарыш керек болот, кээ бир жерлерде отош керек болот, жерлерди жумшартыш керек болот. Ошол сыяктуу сен садака бергенде мындан сооп таап алам деп отура бербестен, ошол нерсеге эмгек кылгының дейт. Ошол сообуңду жакшылап корууп алгының дейт. Тарттырып ийбегениң дейт. Бирөөнүн акысына кирбегениң, кыямат күнү ошол сообуң сен тарттырып ийбесин. Ошол соопту Кудай үчүн кылгының. Эгерде башка ажоо көрсүн, кожо көрсүн дей турган болсоң, анда эч кандай сага пайда дагы болбойт. Балким сенин зыяныңа болуп калышы мүмкүн. Ошого жакшылап эмгек кыл деп Алла Таала бул мисалдын ар жагында бизге айткысы келип турат бир туугандар. Эми Кудайдан сурайбыз. Алла Таала, анда мунун шарттары кандай? Садака берип койдук. Садаканын азы жок, көбү да жок. Кандай мүмкүнчүлүк болсо бере беришибиз керек. Бул биз үчүн жакшы болот. Башкалардын муктаждыгын чечүүдө, Алланы ыраазы кылууда, бул дүйнөдө бизге жанагындай дан сыяктуу мисал алууда деп Алладан сурай турган болсок, Алла Таала мынтип жооп берип атат. Аллазина юнфикуна амвалахум фи сабилилlah, сумма ла ютбиуна ма анфaqu маннан ва ла азан. Лахум ажрухум инда раббихим ва ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун дейт. Караңыздар, эми ошол садака берген адамдар дейт. Ошентип сообуна үмүт кылып, Алланы ыраазы кылып, Алланын ыраазылыгына үмүт кылып, садака берген адамдар дейт. Булар дейт, берген нерсесинде эки нерсе кылбайт дейт. Биринчиси колко кылбайт дейт. Мен берип атам деп колко кылбайт дейт. Экинчиси берген адамга ыза жеткизбейт дейт. Анын деңгээлин түшүрүп, анын авторитетин түшүрүп, аны уят кылып, андай ыза кылбайт дейт. Мына ушул эки шарты бар адамдар, биринчиси берген нерсесин колко кылбай, экинчиси берген адамдарга ыза жеткизбеген адамдарга Кудайдын алдында чоң бир ыраазы боло турган сооптор бар дейт. Алардын сооптору эч качан Кудайдын алдына келгенде жок болуп кетпейт дейт. Ошон үчүн алымдар айтат, соопту табыш максат эмес дейт, соопту сакташ максат дейт да. Пайгамбар хадисте айтат да, кыямат күнү ушундай адамдар келет, тоодой болгон сооптор менен келет дейт. Бирок ал бирөөнүн башын чаап койгон, бирөөнү урушуп койгон, бирөөнү сөгүп койгон, бирөөнүн мал мүлкүн тартып алган, ошентип ар бирөөнү кайра ошолорго соопторун таратып берип атып, аягында эч нерсеси жок калат дейт.
Көрдүңүздөрбү? А бирок эгерде сен сооп тапкан болсоң, Алланы разы кылган болсоң, ошол учурда башкаларга да кыза жеткизбей, башкаларды да кемсинтпей, колкоо кылбай, адамдын акысын сактай турган болсоң, сен ошол сактап, ошол соопторуңду Кудайдын алдына алып келген болосуң. Мына ошондо Алла Таала бизге эмне деп атат? Алардын сооптору эч кандай куру калбайт. Алар сакталган бойдон Кудайдын алдына келген болот. Алла субхана ва таала ошолорго разы деп Алла Таала бул аяттын маанисинде бизге айтып жатат. Эми караңыздар, кайра улап кетели. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا ولا تبطلوا صدقاتهم بالمن والأذى كالذي ينفقون ماله. Эми Алла субхана ва таала мынтип атат. Ошентип сен садака бере турган болсоң бирөөгө дейт. Ыза жеткизип, колкоо кылып, мына ошондон көрөк сен ошол адамдан кечирим сурап койгонуң жакшыраак дейт. Же болбосо жакшы сөз сүйлөп койгонуң жакшыраак дейт Алла субхана ва таала. Кандай жакшы сөз сүйлөп койгон жакшыраак десе, ал деген мындай дейт. Негизи сен Кудай Таала мага жөнөттү. Мага жакшылык кылыш үчүн Кудай Таала сени мага жөнөттү. Мен сага садака бериш үчүн сени разы кылбай, балким сенин аркаңан Кудай мага разы болот. Ошон үчүн сен мага берилген бир мүмкүнчүлүксүң. Эми мен азыр акчам жок, эч нерсем жок, бере албайм. Мени кечирип койгонуң. Алла Таала мага ушундай жакшылык берген болсо, мен азыр мүмкүнчүлүгүм келбей атат деп айтып кой дейт. Кээ бир алымдар жок. Балким дейт, мындай дагы түшүнүгү бар дейт. Ошол адамга эч нерсе кыла албай турган болсоң, анда жакшы батаңды, дуаңды берип кой дейт да. Ушул жакшыраак дейт. Чем дейт, орусча айтканда, сен ага акчаңды берип, тыйыныңды берип, ага ыза жеткизип, анын деңгээлин түшүрүп, ага колкоо кылганыңа караганда дейт. Мисалы үчүн колкоо кылганда кандай бар? Ызага кандай мисал бар? Мисалы үчүн 10 жыл мурун бирөөгө жардам бергенсиң. Кийин акча берип жардам берип койгонсуң, 10 жылдан кийин сага бир мындай кыйынчылык келип калганда, аны менен араздашып кеткенде, мен сага 10 жыл мурун жардам бербей эле койбой, мен сага берген тыйындан сен бутуңа туруп кеттиң деп айтып койдуң, аны ага ыза жеткиздиң, берген акчаңа колкоо кылдың, бүттү сен 10 жылдык мурунку берген жакшылыктарың баары сооптор Кудайдын алдында эмне болду? Жок эс болуп кетти. Кудай Таала мына ошону бизге айтып атат. Ушинтип бергенден көрөк, бербей эле ага жакшы сөз сүйлөп, бата кылып койгонуң жакшыраак болчу дейт бир туугандар. Акырында ушул аят менен бүтүргүм келет. Алла субхана ва таала бул сүрөнүн аягында мынтип улап берип атат. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذين إلا أن تغمضوا فيه дейт. О бир туугандар, караңыздар. Алла Таала мынтип айтат: "О иман келтиргендер, силер өзүңөр адал эмгектен таап келген жакшы нерсеңерден садака бериле" дейт. Адал эмгектен таап келдиң, арам нерсе эмес, ошондон бергиле дейт. Түшүнүктүү болуп атабы? Кааласаңар жер жүзүндөн мен силерге бергем, ошондон бергиле. Кандай гана силерге рызкы келди, ошол адал нерсеңерден бергиле дейт. Жана силерге берилген жакшылыктан силерге рызкы бердим, ошонун эң жаманын бөлүп бербегиле дейт. Кийим боло турган болсо кийилбей алган начарын бербегиле, тамактан болсо жейилбей алган начарын бербегиле, эң начарын садакага бөлбөгүлө дейт. Буга мисал дейт Алла Таала Куранда айтып атат. Мисал үчүн дейт, ошол сен берип аткан лишний жаман нерсени, ашыкчан нерсени, жаман көргөн нерсени берип атканыңда, ошонун ордуна сен өзүңдү коюп көрчү дейт. Ошону ала турган болсоң, сен көзүңдү жумуп туруп алмаксың дейт да. Эмнеге? Ошол нерсе жаман экенин сен билесиң дейт. Ошол эң начаррагын алып атканын сен билесиң дейт да. Ушундай болбогуң дейт. Балким сен жакшырагын бер дейт да. Колуңда кайсынысы жакшы, ошону башка бирөөгө бер дейт. Кайсынысын жакшы көрүп атасың, ошону бергиниң дейт. Адал оокаттан таап келдиңби? Адал оокаттан таап бергиниң дейт Алла Таала. Ошон үчүн бир туугандар, бул биздин кыска насаатыбызда Кудай Таала бизге эмне деп атат? Садака берсеңер, Кудайдын разысына жетесиңер. Алла разы болот. Алла Таала бул дүйнө акырет силерге бактылуулук берет. Ооруп аткандарга оорусуна шифа берет. Кыйналып аткандарга кыйынчылыгына жеңилчилик берет. Бирок бир шарт менен. Кудайдын ыраазычылыгы үчүн биринчиси, экинчиси ошол адамга ыза жеткизбестен, үчүнчүсү ошого колкоо кылбастан бергиле дейт. Анан бергенде дагы жакшыраагын бергиле. Мында артык болуп калгандарын, начар болуп калгандарын бербегиле дейт. Ошол нерсеге үйрөнгүлө дейт. Эми бирөө сурашы мүмкүн. Мен эми жарыя кылып берген жакшыбы, же көргөзбөй берген жакшыбы дейт. Эң жакшысы көргөзбөй берген жакшыраак болот. Бирок кээ бир учурда жарыя берген жакшы болот. Эмнеге? Башка бирөөлөр ошого шыктанып, алар дагы берүүгө мындай түрткү болуш үчүн дейт. Бирок бир шарт менен, жарыя берип эл көрсүн деп бергенде дагы ушул 3 нерсени сактагыла. Биринчи, Кудай разы болсун, Кудай үчүн берип атам. Экинчиси, колкоо кылбастан, ыза бербестен деп ошоно сактанган болсоң, анда
башкаларга көрсүн деп берип койсоң болот, бир шарт менен ошолор дагы сабак болсун деп. Ушун менен бир туугандар, садака боюнча биздин кыска насаатыбыз бүгүнкү менен токтоду. Алла субханала таала баарыңызга ыраазы болгон болсун. Келе жаткан Рамазан айыңыздарды кабыл кылган болсун. Кудай таалам ушул аяттарга амал кылганга бизге насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.